Айтылган сөз, атылган ок демекчи, барган сайын кыргыз айымдары тамекини чегип кетти, туура эмес жолго түшүп кетти, бузулуп кетти, эркектер менен тең тайлашып кетти, туура эмес кийинип алды. Айтор, ар кандай туура эмес сын пикирдин бардыгы айымдарга айтылып келүүдө. Деги эле мунун канчалык деңгээлде чындыгы бар? Учурда аял заты канчалык деңгээлде баркталып жатат? Же баркы түшүп кетсе буга ким күнөөлүү? Мына ушул суроолордун тегерегинде бүгүнкү көрсөтүүбүздө сөз кылабыз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүзгө бир нече конокторду чакырганбыз. Алар менен убакыттын жүрүшүндө барган сайын кызыктуу маек курганга аракет кылабыз. Ал үчүн алгачкылардан болуп биз бактылуу эне жана мугалим Турсунай Мадаминованы, ошондой эле Куудул Гүлжайна Атаканованы студиябызга чакыралы. Деги мурдагы кездеги кыздардын баркы кандай болгон? Мурдагы кыздар азыркы кыздарга салыштырмалуу мындай өтө жөнөкөй болгон. Кийими, сырткы кийиниши, анан ички дүйнөсү дагы таптакыр башкача болгон. Алар ишенчек, тил алчаак, анан өтө жөнөкөй, анан ыймандуу болгон. Баркы жагынан кандай болгон? Кыз деген бул өтө мындай назик, анан улуу зат болгон да. Атына заты жарашкан дегендей, муну эне аталары келечекте болочок эне деп абдан сарымайдай сактаган да. Мурдагы кездеги бир менин угушума караганда, эгерде кыз балага сөз тиүүнүн өзү бул уят нерсе болчу дейт да. Себеби ошол айтылган сөз барып түз эле энесине барып тийчү. Себеби энеге тиешелүү болчу дейт. Мунун канчалык деңгээлде чындыгы бар? Энесин көрүп кызын ал деген дагы сөз бар да кыргызда. Ошондой эле мына энеси жакшы тарбиялуу болсо, кызы деле ошондой болот. Алма сабагынан алыс түшпөйт да. Учурдагы бир кыргыз айымдарынын баркы түшүп бараткан өңдүү, себеби алар туура эмес багыттарга көп ооп баратат дегенге сиздин көз карашыңыз кандай? Азыр мен аял затка айтылган сын пикирлердин көбүнө кошулбайм. Себеби аял зат таптакыр жолдон четтеп чыгып кетти. Аял зат мындай болуп ичкилик ичип кетти. Аял зат мындай болуп кетти деген аял затка берилип жаткан сын пикирлердин көбүнө каршымын. Ар бир кыз келечектеги эне. Ошондуктан адамдан жакшылык издесең жакшылык табасың, жамандык издесең жамандык табасың. Ошондуктан ар бир кызыбызга жакшы сөз айтканга, ар бир кызыбызга сен татынакай экенсиң, сен жакшы кыз экенсиң, эртең сен сонун эне болосуң, эртең сен көп балдарга тарбия бересиң деп канчалык жакшы сөз айтсак, биз ошончолук кыздарыбызды эгер ошондой жаман жолго кетип атса дагы ошол жактан чыгарып алабыз. Жалпы көз караш менен айтыңызчы, кыргыз айымдарынын баркы кандай? Жеткиликтүү деңгээлде баркталып жатабы сиздин көз карашыңызда? Ыймандуу, жакшы, акылдуу кыздарыбыз көп, аябай көп. Баягы бир карым майды бир кумалак чиритет деген сөз азыркы ушу заманга туура келип атат. Улам эле бир кыздын аркасынан жамандык издеп эле аял зат мындай болуп кетти, аял зат тигиндей болуп кетти деп биз көп эфирлерден да көрөбүз, көп жактардан угабыз. Болгону аял затка гана мындай жармашып туруп атат да, мындай жалпак тил менен айтканда. Ошондуктан мен ошолго таптакыр каршымын. Аял заттар деле жармашып турган эркектерге дагы, жигиттерге дагы, эгерде аял зат канчалык жакшы деңгээлде жашашына көмөк көрсөтүш бул жигиттердин дагы колунан келет. Бул жерде биздин тарых барактарына кайрыла турган болсок, ошол эле Каникей, ошол эле Курманжан Датка, Айчүрөк, Кыз Сайкал, Айтор, ушул айымдарыбыз баягы бир макталып туруп тарых барактарына калып калганда, булар ушул кадыр барктуу болгон үчүн тарыхта калса керек деп ойлойм. Анан булардын учурдагы айымдардан өзгөчөлүгү эмне болгон? Эмнеси менен барктуу болушкан? Алар дүйнөгө кичине башкачараак көз караш менен караган себеби дегенде өзүнө бир максат коюп, ошо максатка жетүү үчүн аракет кылып, өзүнүн эмгегин да аяган эмес, өзүнүн күчүн дагы, анан акыл эсин дагы ошого жумшаган деп ойлойм да. Дал ошо бүгүнкү биздин темага карата коомчулуктан дагы сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Ага көңүл бөлөлү. Андан соң алдыдагы конокторду чакырабыз. Аялдар коомдун өтө аяр катмарына кирет, жаштар аяр катмарына кирет, балдар аяр катмарына кирет. Демек аялдарды толук кандуу барктап баалап билип атабыз деп эч качан айта албайм. Андайга азыркы шарт өзү да туура келбей жатат. Мисалы билбейм, ар ким ар кандай да мисалы
айтып атпай баркталбай жаткан кыздар өздөрү баркталбай калып атат да, өздөрү бузулуп, өздөрү бир бала болуп. Баркталып аткандар нормальный жашнакай жүргөндөр баркталып эле жатат. Ооба, жеткиликтүү эле баркталып жатат. Аял затынын милдети кыйын, оор, бирок баары деле булар өзүн туура алып жүрүшөт. Менин оюм ушу жакшы кыздар өзлөрүнүн жөнүндө жаман нерсе укса, аларга ишенбей өзүнүн кадырын таза экенин билип туруп эле өзүнүн кадырын ушу ойдон мындай сактап жүрө бериш керек деп ойлойм да менчи. Азыркы учурда кыздардын баары эле кыска кийинишет. Мындай уят сыйды билбейт да. Анан маршрутка түшсөң эле көбүнчө мындай улууларга место бошот бербей, отурушуп алат, ары карап кулактарына наушник салышып. Кыргыз аялдары, кыргыз кыздары жеткиликтүү деңгээлде бакыт алып жатат деп айта албайм. Себеби биздин кыздарыбыз көбүнчө батышты туурап, батыштын менталитети менен жашап калды да. Кыздар өзү эле болуш керек. Мен оюмчачы, ар бир кыз өзүн өзү алып жүрүштү билиш керек, кайсыл жерде болбосун. Азыр интернеттерде көбүнчө эле мындай кыздарды басынтып, ушундай сыяктуу жана сайттарды, видеолорду эметип эле кыздарды басынтып атат да. Ошол туура эмес деп ойлойм да. Анткени биз өзүбүздүн кыздарыбызды антип басынтпашыбыз керек да, наоборотан жакшы видеолорду элге тартуулап, ошо кыздарды ошол немеге үндөшүбүз керек да. Демек биздин өзүбүздүн эле арабыздагы адамдар кадыр баркын түшүрүп атат. Ооба, ошентип мен ойлойм. Эми кыргыз аялдардын кыздарынын баркы акыркы 15 жылда 10 жылда жакшы эле көтөрүлүп калды да. Бүт бийлик органдарында аялдар иштеп атат, жаш кыздар иштеп атат, билим алып атышат, билимдүү болуп атышат, парламентте отурат биздин аялдар. Ошон үчүн мен ойлойм барктуу. Кадыр баркы түшсө дагы баарыныкы эмес да. Ким өзүн жакшы алып жүрсө, алардыкы түшкөн жок. Ким чечинип же да бир жаман нерселерди кылса, алардыкы баркы түшөт. Дейле ушуларга ким күнөөлүү деп ойлойсуң? Өздөрү күнөөлүү же эн аталар күнөөлүү же коомчулук? Коомчулук деп кандай деп айтсам, Западтын тарбиясы күнөөлүү го дейм. Мындай айтканда, азыр телевизорду көрүп атат, телевизордо ар кандай нерселерди көрсөтүп атат. Ошол себептен балким бузулуп кетишти да. Аял затынын кемчиликтерин бетке айтып, аларга акыл насааттарын айтып келген Өзбек Ажы Чотонов дагы бүгүн биздин эфирде болмокчу. Кыздар туурасында бир чоң маселени дайыма айтып келесиз, эфирден болобу, мындай күнүмдүк жашоодон болобу. Эми сиздин оюңузду билеличи, бүгүнкү биздин тема катарында деги эле кыздардын баркы кандай? Аялдардын баркы барган сайын түшүп баратат. Мисалы, бесплатный деп койсо болот. Бир банка пиво, бир шоколад менен эле алданып, бирөөлөргө бесплатный аял болуп жүрүү. Мына общежитиелерде ар жерде ошо жигиттердин ички кийимдерин жууп жүрүү, ошого чейин барып калды. Мына жерде базарлар, Байтал базар деп атат, толуп калды. 100 миң кыздар жүрүп, сатылып, кор болуп, тебеленип, ошо туалет болуп калды, памперс. Шунчалык өзүнүн деңгээлин билбей калды. Демек аял заты памперс болуп калды. Ушундай деңгээлге, даже мына интернетте даже аялдар жазып атат. Ошондой деңгээлге келди, чындап эле аябай баркы кетти. Ушул макул. Сиздин оюңузча аялдардын баркы төмөндөп баратканы оңдуу болуп атпайбы? Эми ушул аялдардын баркынын төмөндөшүнө эмне күнөөлүү деп ойлойсуз? Өзүбүздүн эл улуттук тарбия жок болуп калды. Элдик ошо батышты оуп, орусташтык биринчи. Орусташканда жылаңачтана баштады аялдар. Урукиянын жоолугунан баштап, Шуркиянын деңгээлине келди. Урукиянын ошо жана бетиндеги никап деп коет, бет жапкан. Ошону ачкандан баштап жылаңач, жарым жылаңач ошондой деңгээлге келди. Анан эч ким сыйлабай калды. Мисалы, мурда бирөөнүн кызына эч ким тийише алчу эмес. Азыр тийишмек туруп минип алат үстүнө. Мына мен остановкаларын көрөт, кээ бир эмеде кучактап турмак шымын ичине колун салып турат да. Да остановкада турат. Эл турган жерде. Ушу сыйлаган. Себебинде мына тарбия жок болду. Кечирип коесуз, мен сизди көптөгөн ошо эфирлерден көрүп жүрөмүн. Ар дайым ошо кыздарга, айымдарга карата туура эмес ой пикирлерди айтып жүрөсүз. Сиздин айткан оюңузга мен 1000% кошула албайм.
кыздарды памперстешке сиздин канчалык деңгээлде ошо оозуңуз барып атат. Мисалы биздин кыздардан аябай татынакай, аябай жашоодо курган, бир эркектерге караганда 100% жашоодо алдыга сүйрөгөн аялдар көп да. Азыр эркектердин алсыздыгынан аялдар турмушту сүйрөп калды алдыга. Ар бир эркек бул турмушун алып кете албайт. Эгерде бардык эркектер бизди толук жетиштирип, ичиндирип, кийиндирип, үйдү салып, бала чака менен отургузуп койсо, ар бир аял үйдөн бакыт тапкысы келет. Эч ким базарга чыгып тытынып иштегиси келбейт. Эч ким ошон жүгүргүсү келбейт. Бул жерде менин айтарым эркектердин алсыздыгынан, эркектердин ушунчалык деңгээли пасттыгынан эркектерге күнөө кое алам. Эми силер эркектер пазыраак болуп калды, жип-жылаңач болуп бүттениңерди көргөзүп жүрөсүңөрбү? Мына жип-жылаңач, мына силер деле жарым жылаңачсыңар. Вот. Мына чачыңарды кана жаппайсыңар чачыңарды. Чачыңарды көргөзөсүңөр, сууланып көчөдө жүрүсүңөр. Силер укугуңар жок башка эркектер эметкенге, кызыктырганга. Биз деген өзүбүз үчүн акыретте да өзүбүзгө жооп беребиз. Сиз биз үчүн жооп бербейсиз. Сиз эгерде ушунчалык жакшы киши болсоңуз, сиз ошо кыздарга сиз динди таратыңыз. Бардыгын динди жеткириңиз. Бардык дин адамдын жүрөгүнө ыйман толгондон кийин ал жабыныш, ал кийиниш деген бир күндүк иш. Силер билесиңер, эмчек көргөзгөн уятпы, уят. Эмнеге көргөзүп жүрсүңөр? Эмчеңер жарымыз көргөзүп жүрөт. Соскасынан башкасын баары көрүнүп жүрөт. Вот. Жамбашын жарымызын баары көрүнүп жүрөт. Кандай силер? Сизде кыз барбы? Менин кыздарым баары жамын жүрөт. Сизге бул сурооду. Сиздин карындашыңыз барбы? Бар, жамын жүрөт. Кошунаңыз барбы? Сиз биринчи өзүңүздүн туугандарыңыздан, кошунаңыздан баштаңыз. Анан кийин сиз көчөдөгү Мен мына көчөнүн баары жылаңач жүрүсүңөрбү? Азыр мына пивокана, араккана толуп калды. 80% аялдар отуруп аракканада. Эмне үчүн отурасыңар орда? Үйдө барып бала бакпайсыңарбы? Эртең турмушка чыкса, ошону алган эркек ошону жетиштүү багалабы? Багалбайт азыркы эркектер. Келиңиздер, Гүлжан эже, микрофонду узатсаңыздар, мен Турсунай эжеге суроо бергим келип атат. Ушул жерден Турсунай эже айтсаңыз, мурдакы кездеги бир билип калабыз чыгармалардан болобу, айтор улуу адамдардын айткандарында угуп калам мен. Эгерде кыз бала төрөлгөн болсо 40 жылкылуу болдук деп сүйүнгөн экен. Мунун мааниси кандай? 40 жылкылуу деген бул өзүнчө бир мындай байлык деген мааниде айтылган да. Кыз бул байлык. Демек ушунчалык бир баалуу турган. Баалуу байлык, ошо анын баркы чоң. Эркекке караганда баркы чоң. Себеби мындай улутту улаган кыз болот да. Негизи ислам динине кабыл алынганга чейин бир айымдарды бир уруп, согуп, тирүүлөй көмүп койгон учурларда болгон экен да. Мына ушул туурасында айтып өтсөңүз, анан качан ислам динине кабыл алынгандан кийин аял затынын баркы көтөрүлдү дейт да. Ушул туурасында маалымат берип турчу. Арабтарда намыстанчы да кыз төлөзү намыстанып көмүп салчу да. Тирүүлөй көмүп салган учурлар болгон. Анан ислам келгенде ошонун баарын тыйды. Анан бирок ислам шариат алып келди. Шариат деген эреже деген сөз да. Мына кызды ушундай кылып багасыңар, ушундай кылып чоңойтосуңар, тарбиялайсыңар, ушундайча аларга үй бүлө куруп бересиңер. Ошондой жоопкерчилик менен. Баркын көтөрүп койду. Баркын көтөрүп, аны жанагындай көрүнгөн эле киши келип алып туруп кучактай берип, көрүнгөн эле келип өбө берип. Демек, биздин коомчулукта дин жокпу? Же иман жокпу, же эмне? Дин жок эзе. Москвада сойкул кылып жүрөт. Үй бүлөсү бар аялдар барып, бирөөлөр менен жашап атат дейт. Ушундай нерсени эми мен бул жаңылык эмес, урматтуугандар. Бул интернеттин баары жайнайт. Өзүңөр деле угуп атсыңар, үй бүлөлөр бузулуп атат. Эч кандай баалуулук калбай калды. Аял киши спокойно барат да бирөө менен жатып алат. Как это так? Кана өзүн сыйлаганы. Жатып алган эркегинин аялы барбы же бойдок болобу? Анын аялы болсо, ал эмнеге аялын сыйлабай? Кыз намустуу болсо бир эркек тийише алмак эмес. Намустуу жүргөн кызга тийише албайт. Эмне зордук тамак беле? Ага, бир гана кыздарга күнөө кое бергенден ал Кунажың көзүн сүзбөсө букажың үспөйт. Өзүңөр келип сулууланасыңар, эркектердин ар кимине көзүн кызык. Азыркы букалардын жиби дагы жок. Ал кунажын көзүн сүзбөй эле кетип алса деле азыр жип жок. Азыр силер букага минип аласыңар керек болсо. Ал эми учурдагы жаш биздин айымдарыбыз өзлөрүнүн оюн билдирүү үчүн бүгүнкү көрсөтүүбүзгө келген. Аларды дагы катарыбызга чакыралы. Ал үчүн Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын кызматкери Мавлюда Таштанованы, ошондой эле студент Жаркынай Асанкулованы чакыралы.
учурдагы айымдардын баркы түшүп баратат дегендин канчалык деңгээлде чындыгы бар? Деги эле учурда айымдар жеткиликтүү деңгээлде баркталып жатабы? Кыз деген назик нерсе, кыйын экенин билбегенге дегендей, азыркы учурда мен 100% бул баркталып жатат дегенге такыр кошулбойм да. Анткени кыздар көбүнчө мына көрүп жатпайбызбы? Айрыкча жаштар базарларда, кафелерде бүт эле иштеген, булар тытынып иштеп, кыздар да үйүнө келгенде кайра баласын багат, кайра жанагы эле жумушуна. Аялдардын баркы такыр жок. Баркы түшүп атканына айымдар, жаштар өздөрү күнөөлүү эмеспи? Акыл менен мындай калчап иш кылбай аткан жокпу? Жаштар, мен жекече менин көз карашым боюнча эркектерди күнөөлөйм да. Анткени ошолор жетиштүү деңгээлде бага алышпайт. Кыргыз аял заты деги эле айым кайсы сыпаттар менен барктуу болуш керек? Сиз ошону айтып өтүңүзчү. Көбүсү менен жакшы жашайбы? Анан балдарын жакшы багабы? Көчөдө башка эркекке жанагындай көзүн сүзбөйбү? Ошол сапаттары менен барктуу болсо. Бактуу балдар да. Келиңиз, биздин аркы студент кызга дагы жаркын айга суроо узаталычы. Биздин мырзалар жеткиликтүү деңгээлде барктай алабы айымдарды? Сиз мисалы, сиздин ушул группалаштарыңыз канчалык деңгээлде барктайт сиздерди? Жок, баягы жашоонун эпкиндери менен мындай күнүмдүк жашоодо, күнүмдүк көз ирмем убактарда албетте жакшы сөздөрдү сүйлөп койсо, кыз киши кулагыбыз менен угуп, кулагыбыз менен сөйбүз да бирөөнүчү. Бирок эркектерибиз азыр биздин кыздарды барктабай калганда, мен ошого айта алам, толук кесе айта алам. Эмнеге барктабай калган? Себеби дегенде баягы жамансыз сүйлөсө дагы аялга тиет, жаман талкуу кылса да аялга тиет. Жана бул жерден эркектерибиздин барктабай калган бирден бир себеби дагы бул кыздар мындайсыңар, баардык жаман жактардын баарына кыздарды гана ачык кылып алдыга чыгарып коет да. Билбейм, өзүлөрү артта калып, өзүлөрү кылып жаткан күнөөлөрүн бүт кызга жабат да эркектер. Сиз айттыңыз, ушул учурда аял заты баркталбай жатат деп. Барктуу болуш үчүн мындай үлгү алчу аял заты барбы азыркы убакта? Ким деп эсептейсиз? Барктуу үлгүлүү аялдар деле аз калды. Азыр мына чоң энелер деле чоң эне болуп калганда да үлгү болбой атат да. Күйөө менен урушат, талашат, акча, эки этаж үй, ушундай болуп калды. Ой, балам, неберем деген жок. Сүйлөгөн сөзүнүн баары эле этаж үй салуу, кооз бир нерсе салуу, ушундай болуп калды. Эми аялдарда бар да. Ошондой калды нарктуу аялдар. Акыл насаат айта турган аял өтө аз калды. Анан эми мисалы мында да кыздарды мактай бер деп мактабаш керек. Адилеттүү болуш керек, айтыш керек, тыйыш керек. Мына Кыргызда кызга кыр жерден тыйыш керек. Бирок жакшы сөз жан эргитет, жаман сөз жан кейтет дейт. Кандай деңгээлде болсо дагы ошол адамдын жакшы сапатын көрүп туруп, жакшы сапатын айтсаң, ошол адамдан бир жакшы нерсе чыгат да. Баягы бир адамдын жаманын көрүп калып эле кечке асылып берсе, ал адам жаман болуп кете берет. Эгер ошол адам жакшылык издеп көрбөйлүбү? Сиз ар дайым кыздардан жамандык издеп жүрөсүз. Дайым кыздардын кемчилигине асылып жүрөсүз. Эмне себептен бул жашоодогу татыктуу кыздар жөнүндө такыр сөз кылгыңыз келбейт? Силердин баркыңар канча? Силердин баркыңар бир тыйын болбой калды. Бесплатный барып эле силер менен жашап атат азыр любой эркек. Кана баркың, ушул баркың. Илгери калың издеп 20 жыл жүрчү калың издеп. Азыр деген мейли, бошонуп бекер жашап атат. А силер эркектер тийип атпайсыңарбы аялдарга? Биз ошо аялдар, жакшы аялдар, иштеген аялдар, иштарман аялдар, ошо эркектерди алып атпайбы? Эркектердин намысыңар каякта? Эмнеге тиесиңер силер анда? Кудулдар абдан көбөйдү. Жана кудулдар боюнча жаман передачалар көп да, телевидениядачы. Бизге жетиштүү ужечи. Аны кыскартсак да болот. Телевидениялардан биз кыздын баркы деген передачаларды кылып, ошо жакшы мотивация кыздарга, жакшы тарбиялуу болсун деп мотивация видеороликтерди кылсак, жакшы болмок да. Мону тамаша андай мындай кылбайчы. Биз ошондой роликтерди жазып атабыз. Ошо мисалы жанагындай кыздын гүлдөгөнү, ошо жанагындай үй бүлө күтүү, бала чака болгону, ошондой болгондо сулуу болот, ошондой болгондо жакшы көрүнөт. Бүт баары элдин баары жакшы көрөт. Мисалы кыз киши жакшынакай келин болсо, жакшынакай үй бүлө болсо, жакшы эне болсо, жакшы чоң эне болсо, жакшы кайнене болсо, бүт баары сыйлайт. Анан ар күнгө келип төштөрүн көргөзүп, көчтөрүн көргөзүп ким сыйлайт? Мен ушул суроого бир жооп катары айтып кетейин. Ушундай күлкүлөрдү кылбай, жөн гана мындай бир башка нерселерди кылса болбойбу деп атасыз. Эмне себептен адам баласы күлгөнгө болбойт? Күлкүдөн дагы жакшы тарбия алса болот. Ошол күлкү дагы турмуштан алынган көйгөйлөрдү биз күлкү менен чагылдырганга аракет кылабыз. Биздин ар бир сатираны талдап көргөн киши, деңгээли жеткен киши ошодон сабак алат. Ушинтип биздин кыргыз аял затынын баркынын кетпеши үчүн деги эле аял зат өзү кимге аманат? Ким ошогонун жоопкерчилигин алыш керек эле ушундай туура эмес жолго кетип калыш үчүн? Вакил дейт. Шариатта вакил эркек киши.
чоңойгончо ата эне карайт, анан кийин ата вакил, ата опекун. Ошо кызды татыктуу жерге бериш керек. Ошо татыктуу күйөө табып, ата эне, өзгөчө ата. Азыр мына аялдар өздөрү эле сүйлөшүп берип коет, ол туура эмес. Анткени аялды алдап коюшу мүмкүн. Мына эркек киши, вакил. Эгерде атасы болбосо, анда чоң агазы, улуу агазы. Андан кийин күйөөсүнө аманат. Андан кийин күйөөсүнө аманат. Демек, жоопкерчилик эркектерде турбайбы? Ооба, эркектерде. Бул жерден баардык нерсе барып баягы тарбияга барып да такалат да. Мен бул жерден кээде мен өзүмдүн ой пикиримди айтайын, кээ бир эн аталарыбыз коомчулуктан баягы кыздарга сөз тийгизип калат. Чындыгында жаш кыздарга, азыркы кыздар мындай болду, теңдей болду деп. Бирок мен ошол эле эн атанын баягы сырткы келбетинен карап туруп, мен сөзүн дагы талдайм да баардык нерсесин. Ошол эле биздин улуу эле 50ден ашып калган апаларыбыз чачты кыскартып, кыркып койсо, боеп койсо, латина менен футболка кийип алган болсо, анан жаш кыздарды урушуп атса, андан биз кантип тарбия алабыз деген. Балким бул ошол эле эн атанын күнөөсү эмеспи? Абдан туура сөздөр болуп атат. Чындык ушундай кыйын экен. Сен сурооңда туура. Бул жерде ким күнөөлүү деп күнөөлүүдү издейбиз, бирок түбү келип ата энеге тарбия берген ата энеге келип такалат да. Кызга 40 үйдөн тыюу деп ата эне гана эмес, чоң ата, чоң эне болобу, тайне болобу иш кылса, кол кошуна болобу, бул кызды мындай эме кылыш керек да, кайрып туруш керек, тарбиялап туруш керек. Бир сөз менен болсо дагы айтып тарбиялап туруш керек. Себеби сөздүн касиети өтө улуу болот. Ошондуктан жакшы сөздөрдү айтып, тарбияны туура берилсе, ал кыз анчалыкка барбайт да, сөздүн касиети күчтүү болот. Менимче, бул тарбия жакшы болсо, кыздын тагдыры дагы өсүүсү дагы абдан туура болот деп. Азыр сиз айтып жатасыз го, кыз атасыны аял эркекти укпай калды деп. Ошол даражага жетишине ким күнөөлүү жана эмне себеп болуп жатат? 1912-жылы Туя кырчы деген айтыптыр. Акыр заман болордо шарият билбейт жакының, соксоңдоп жүрүп ар жерде сойкул кылат катының. Мына оруска кетет катының, табамды үйдүн татымын. Мына 1975-жылдары аялдар бир айылдан бир айылга баргандан коркчу. Мына айылда. Суроосуна так жооп берсеңиз. Мен ошо айтам, мына шарият билбейт эч кимизи. Укугуз да келбейт, окугуз да келбейт, шарият билбейт, мына ошон үчүн ата эненин тилин албайт. Мисалы ата эненин тилин алыш керек кыз деген. Ата эненин уруксаты жок, чыкпаш керек. Кыргызда жакшы макал бар, балык башынан сасыйт дегенчи. Анан башыбызда турган өзүбүздүн ата энелерибиз, чоң эжелерибиз, байкелерибиз өзү ошондой нерселерди көргөзүп, коомубузга ошондой нерселерди алып чыгып, кыска кийинип, боенуп, чачты жазып, эркектерибиз деле жүрбөйбү мына аялдардын аркасын ээчип жүргөнчү. Ушуларды көрүп анан жаштар ошолордон сабак алып атат да. Биз аны асмандан же жерден ала койгон жокпуз да. Ошону айтам, шарият билбейт жакың деп. Ошо атаң энең шарият билбейт. Укугуз да келбейт. Демек, балким бул жаштар кечке чейин музыка, сериалдарды көрүп жүр. Шарият үйрөнбөй барабыз. Мен ойлойм бул жерден өзбек ажы. Демек, балким биз жаш кыздарды күнөөлөп, жаш кыздардын бир өспүрүмдөрдүн шагын сындырып, катуу айтуудан биринчи балким ошол эн аталарга түшүндүрүш керек. Ата энелер да мына туура, ата энелер да билбей калды. Шарият билбейт, жанагындай мода кийип жүрүп. Свадьбада буякта келин прическа кылып жүрсө, кайнене прическа кылып жүрсө, чачын жарымыз түшүп калган уже. Ошол кызы атасын укпай калды, жанагы аял күйөөсүнө баш ийбей калды дегенге 100% мындай далилдеп бере аласызбы? Азыр бар да андайлар деле мисалы. Бар, андайлар бар. Эми бирок көпчүлүк укпай калды. Көпчүлүк укпайт. Жашынакай жашап, кызы деген атасын угуп жашынакай эле жашат. Ошондойлор аз калды. Бир 10% калды мүмкүн. Башка улуттар менен сүйлөшүп калганда айтышат да, кыргыздын мырзалары, кыргыздын айымдары кыйынсыңар дейт да эми. Себеби кыргыз мырзалары өздөрү баягы айымдардын баркын билишпейт дейт. Мисалы дейт, өзбек, тажиктер менен сүйлөшүп калсаң, бизде аял затын иштетпейт дейт. Үйдө олтургузуп коет дейт. Эгерде чет жакка алып чыга турган болсок дагы үйгө олтургузуп коймойт дейт, жаныбызга алып чыгып дейт да. Ал эми кыргыз кыздарын карасаңар, баардык жерде эркектер менен тең тайлашып иштеп жүрөт дагы, ошондо дагы кыргыз эркектери аларды сабап, кайра интернетке чыгарып коюп атышат дейт да. Буга мен ойлойм да, кандай кылса болот, бул өтө эле өзүбүздү басмарлоо эмеспи? Туура айтылган сөз. Мисалы биз өзүбүзгө салыштырмалуу ошо казак, өзбек, тажик, дагы башка ошо айымдарга салыштырмалуу биз кыргыз кыздар аябай күчтүүбүз. Көп нерсеге сабырдуубуз. Көп нерсени акыл менен чечебиз. Ушул замандагы былкылдабай турганы мейли арасында бар. Бардыгы 5 кол тең эмес деген арасында бар ошондой кыздар. Ага биз баш ийебиз, бар, жок дей албайбыз. Бирок ушул жашоодун кыймылдабай турганына дагы аял зат чоңдон чоң көмөкчү.
Аялзат биз эркектерге окшоп бирөөдүн аялын көрсөк аркасынан кетпейбиз. Аялзат ушу үй бүлөмүздү сактап калалы дейбиз. Мисалы жанагы эркек ата дагы жолдошубуз дагы бизди бул жашоодо бизди баардык нерсеге жетиштириш керек. Азыркы аталар эмне мисалы эми баарысы эмес анда да эмнени кайсы тарбия берип кыйратып атат? Ичкени арак, жүргөнү көчө, акча таппаса, апаларыбыздын көзүн карап отурса, ошол атадан кайсы тарбия? Ошол атанын кайсы бала тилин алат анан? Мына Кыргызда мурдатан келаткан, байыртадан келаткан каада салт бар да. Ошо каада салтыбызды сактап, ошо тартип тарбия менен жүрсөк, ошо салт менен жүрсөк, менимче көп жакшы ийгиликтерге жетмекпиз. Мисалы үчүн салт деген мына кызды деген ушундай сакташ, аябай тыйып сакташ, баркташ, анын кызга бир ашыкча сөз тийиш деген бул өтө уят нерсе болгон да салтыбызда. Анан кызды мындай бийик сакташ биздин кыргызда салт. Ооба, бир чети мен өзбек ажа сизге баягы дагы бир нерсени айткым келип атат. Бул жерде кыздар ачык кийинип алдыңар, кыздар жазанып алдыңар деген бир ой пикирди айтып атпайсызбы? Чынбы? Ооба, ал нерсе бар чындыгында жок эмес коомчулукта. Кичинекей өспүрүм кыздардан бери зордуктап коюп аткан эркектер бул өтө эле кыздын кичинекейсинде баркын түшүрүп койгондукка жатпайбы? Ал айбан ал. Мисал жанында арак ичкен, наркотик чекен ал адам эмес ал. Жанында кичинекей балдарды, кыздарды зорлуккан бул адам эмес да, буну өлтүрө эле салыш керек. Ошол шарият ошол жанагы аялы бар, үйлөнгөн эркек киши кайсы бир аялга, кызга тийишсе ташбарангат. Ташбарангат шарият. Көрдүңбү кандай коргойт? Ошон үчүн кызга эч ким тийише албайт, шарият болсо. Эч ким буларды жок дебесе келип алдап алып эметип атат, кыздарды бузуп атат, эч ким унчукпай атат да. Мына шарият айтат, кыздарды жакшы тарбия бергиле, и сразу жакшы күйөөгө бергиле, көчөгө иштетпегиле. Баятан бери айтып жатасыз, баягы кыздар күнөөлүү, кыздар көзүн кунажын көзүн сүзбөсө бука жибин үзбөйт депчи. Ошол зордукталып жаткан кенедей кыздар каяктан кимге көзүн сүзүп аттыр? Эркектерибиз күнөөлөп аткан ачыктан айкын белгилүү эле атпайбы ушул жердечи? Мына эркектер коомчулукта аял затын барктабай тебелеп аткан ушундан болуп атпайбы? Балким биз мына сиз мисалы билимдүү адамсыз, илимдүү адамсыз, дин жолун жакшы түшүнгөн адамсыз, балким сиз памперс болуп калдыңар деп кыздын намысына шек келтирип жаман сөз сүйлөбөй, балким дин жолу менен түшүндүрөрсүз бизге. Ушул коомчулуктан дагы бүгүнкү биздин конокторго бир нече суроолор келген экен, азыр биз жооп алып бергенге аракет кылалы. Аялга кол көтөрүү шариятта барбы? Жана аялга кол көтөргөн эркектер кандай күнөөгө батат? Шариятта бар. Бирок азап берүү эмес, тарбиялоо же эзине келтирүү. Канчалык деңгээлде? Мисалы какус кукус деп койчу да кыргызча. Когала кылып сабап эмес, эзине одура чабып эмес, бирок какус кукус кылуу деген ошо жанагындай сезе турган, эзине келе турган. Ошо жанагындай ар нерсени сүйлөп, атаңды кошуп, энеңди кошуп, талак алып калган жеткирбей, какус кукус кылып койгон бар болгон. Ушул нерсеге так жооп берип атасыз. Менин окушума караганда жанагындай кичинекей гана атын унутуп атам. Кичинекей мисвак менен гана кичине минтип коюу деген нерсе болуш керек. Чок, мисвак. Мисвактын бир мындай калыңдыгы кичинекей бир чыпалактай болсо, узундугу мынчалык. Ошо менен гана кылып коюш керек болуш керек. Аны эми сиздин какыс кукус дегениңизде эркектер башкача түшүнүп алып, башкача алып койбосун. Ошону тактап айтпайсызбы? Чуук да. Кичинекей чуук менен гана кичине белги берип коюу. Ал кичинекей чуук деп аны силер тапшырбегиле. Чуук жана сезе тургандай, эзине келтире тургандай. Мисалы мындай да, аял киши урушканда замыкание болот. Анан кийин эмне айтканын билбей калат. Ана апаңды атаң кошот, аны талак кылат. Ошо сүйүктүү эркек менен аял ажырашып кетиши мүмкүн. Ошол убакта жанагындай эзине келтире тургандай какус кылып койсо, жанагындай чуук менен нормально болот. Келиңиз, сизге суроо заткым келет, экинчиден. Апаларыбыз кыздардын барктуу болуп өсүшү үчүн кандай тарбия бериш керек? Тарбия бериш үчүн эне өзү абдан тарбиялуу болуш керек. Анын сөз эмес, жүрүп турушу, отуруп турушу, керек болсо кийиниши, керек болсо сүйлөгөн сөзү, жасаган иши, бирөөгө жасаган мамилеси, конок күтүү, конокту узатуу, ушунун бардыгы эрежелерди энеден алат кыз. Ошон үчүн эне өзү абдан туура иш жүргүзүш керек. Эмнеге дегенде ал кызы үчүн дагы. Кызым ошону көрүп атат, ошону үйрөнүп атат деп, ошонун бардыгыны эреже менен жашаш керек эне. Куудулдар көбүнчө эркектер болот эмеспи? Эми сиздин кесиптештериңиз сизди кандай барктап сыйлашат дейт? Бардык агаларым, бардык инилерим сахнада жүргөн. Бардык аябай сыйлайт, аябай баркташат. Биз 2 же 3 эле куудул айым барбыз.
чыгармачылыкта үчөөбүздү тең мындай айырмалантып сыйлап турушат. Кызды кырк үйдөн тыюу деген макала аркылуу биз кыздардын кадыр баркын көтөрө алабызбы же тескерисинче ар кимдин сөзүн угап, ар ким сөз айтып берүү менен кыздын баркын түшүрүп коебузбу дейт. Кырк үйдөн тыюу деп эле жанагы бардык ошо тыюуларды айтып берип кыздын кайра эмесин түшүрө алабыз чын эле. Жакшы сөз адамды өстүрөт дейт, жаман сөз адамды өлтүрөт дейт. Ошон үчүн жакшы сөздү айтып, кыздарыбызга, айрыкча азыр жаштарыбызга жакшынакай ыйман жолго чакырып, түшүнүктүү, мисалы, илим билимдүү кишилер түшүнүктүү ошондой маселелерин айтса, балким эми жашоо жакшырат дейм, бирок аялдардын баркы көтөрүлүп калат деген ишеничтемин. Жакшы, сизге суроо жаталы. Кыз намысы кымбат дегенге кандай түшүнөсүз? Кыз намысы кымбат, кыздын эң негизги баягы 3 нерсеси бар. Бул биринчи намысын сактоо, экинчи өзүн жакшы алып жүрүү, дин жолунда негизи ушуну айтылат. Кыз намысы бул өтө бийик, өтө улук, алтынга да тең келбей турган нерсе да. Бул намысын сактай билүү, намысы менен болуу деген бул өтө улуулуктун бир жеткен чеги деп айта алам да. Чыйыр ток-шоу передачасы бул кыздардын проблемасын алып чыгат да, көйгөйүн көбүнчөчү. Анан бул алып баруучу адам бул хиджабчан болсо, кыздарга жакшы мотивация болот эле да, мындай тарбия жок, сабак болмок да. Ошого сиз кандай карайсыз? Ошол болсо жакшы болмок. Мага. Мындай бул передача бир эле жанагындай Дини эмес. Дини эмес да, бул ар кандай көйгөйлөрдү көтөрүп атат. Иншалла бирок баары эле оронуш керек да, өзү негизи бүт бардык аял бойго жетер менен оронуш керек. Биздин бар кыздын дагы түшүнө бирден бир мамлекет күнөөлүү болуп атат да. Эгерде ушундай жоолук салынган айымдарыбызга эгер иш менен камсыз кылып койсо, анда жоолук салынып мына ушул жерде турат. Буларга кереги жок иштин, биз багабыз. Биз багабыз. Мына эркектин мойнунда парыз, багыш. Аял алсаң, мына катын алсаң отун ал, бир кычагын атын ашык ал дейт. Мына эркек ошон үчүн эркек. Ошо багыш керек. Кызды, өзүнүн аялын, кыздарды багыш керек. Чоңойгондо беребиз бага турган бирөөгө. Багаласыңбы? Бак, ал. Азыркы учурда сиз бардык эле кыздарды жамандап атасыз, бирок ошого эркектер күнөөлүү болуп атпайбы? Себеби азыр кайсы жака барсаңыз кыздар иштейт, эркектер үйдө олтурат. Буга кандай көз караштасыз? Туура, эркектер да күнөөлүү, эркектер биринчи кезекте күнөөлүү. Анткени булар шариатты сактабай жатат, өзүнүн моюндагы кызын аткарбай жатат. Ата чыгарбаш керек кызды көчөгө. Мен сизге кошулам, анткени айтылат, кайсыл элден жүдөө көрсөң айыпты, ошол элдин уулуна кой айыпты дейт. Эркек дагы күнөөлүү, анан баардын эркекке шылтай бербей, адам болгондон кийин аял заты өзү дагы ойлош керек. Эч качан өз оюңду таңуулабаш керек, өзүңдүкүн да угуш керек, башканыкын да угуп сыйлаш, бир жыйынтык чыгарыш керек. Баарыбызда эне болгон, баарыбызда эже сиңди деген бар. Анан ким ушул энелерди өзгөчө барктаган, кадырлаган бир макал лакап ырсаптарын ким айта алат? Өтөт экен өмүрдө бачым баары, өргө таяп баратат жашыңдагы, апасага арнаган жүрөгүмдөн айтыла элек сөздөрдүн асылдары. Ал сөздөрдү жүрөккө жыйып гана, чыгарбастан келемин кыйыктана. Башкаларын айтпайын башкаларын, бассаң калган издериң ыйыкмага. Караан жүзүң күндөн да жылуу мага. Кандай бакыт үнүңдү угуу гана, 60 000 ааламды жарык кылат. Апа деген атыңдын нуру гана. Кайсыл аял заты болбосун, үйдө олтуруп, өзүнүн баласын багып, бүт шарты менен олтургусу келет. Бирок эркектер айтат, сен үйдө эле олтура бересиңби? Көчөгө чык, базарга чык, ока таш таап кел деп. Бул айтканга кандай карайсыз? Ошолор эркектер эмес, ошолор. Ошон үчүн аял заты ошол эркектин моюнда парыз. Кыздарында аялында багыш, эркектин моюнда парыз. Учурда делечи айрым мырзаларыбыз бар да, мунун аялы сулуу экен, карачы, мындай кийинип алыптыр, мындай боенуп алыптыр, сен деле жазанбайсыңбы, кемпирдей болбой деп айткан аялдарыбыз деле бар, туурабы? Эркектерибиз деле бар. Кечиресиздер. Ошон эркектерибиз болуп аткандан аял демек каяка барат? Булактын суусун каяка бурсаң өзөнгө барып куюлат. Эркектер болуп атпайбы башында? Эмне үчүн бияктан мисалы аялдар деле күнөөлөй беришибиз керек да? Мен буга таптакыр кошула албайм мисалы. Эми мындай кылалы. Дал ошол бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктоочу учурда келип жетти. Андыктан мен сиздерге баягы жыйынтыктоонун негизинде Энатанын ушул өзгөчө коомдогу аял затын канткенде баркын көтөрө алабыз, канткенде биз жакшы туура жолго сала алабыз. Мурдакыдай биздин аты чыккан айымдардын катарын канткенде биз толуктай алабыз. Мына ушул суроолордун тегерегинде көрсөтүүнү жыйынтыктасаңыздар. Эң биринчи бүт баарыбыз динибизди билиш керек. Бул дин деген эреже.
анан ошону бала чакаларыбызды ошол менен тарбиялаш керек. Ошол тартипте баарыбыз жүрүш керек. Ошондо аялдын баркы көтөрүлөт, ошонун сыйлары көтөрүлөт. Ошондо булар өздөрү да сыйлуу болот, урматтуу болот да. Өзүбүздүн баягы кадимки каада салтыбызды сакташыбыз керек. Ошону барктап, ошону сактап, кыздарды сакташ керек, баркташ керек, аларды абайлаш керек. Эркектер мындай көзүн ачып жүрүш керек да. Көзүн ачып, ошо аялдардын канча ыйык экенин, энелердин ыйык экенин, кыздардын канчалык назик экенин билип, ошолорго бир мындай сактап, барктап жүрсө, менимче жакшы болот деп ойлойм да. Эгерде бардык эркек үй бүлөсүн жетиштүү бага алса, бардык аялзат баркталат беле деген ой. Биз эле талаага чыгып тытынып иштегибиз келеби? Биз эле жүгүрүп күн түндөп акча таап келейин, үй салып, үйдүн мо жерин бүтөрөйүн, тиги жерин бүтөрөйүн, биз эле тытынгыбыз келеби? Биз да үйдө бактылуу эне боло тургубуз келет. Биз да балабызды эне мээри менен ажыраткыбыз келбейт талаада жүрүп. Биз да ошо күйөөбүздүн бир носкизи кир болуп жатканын көргүбүз келбейт. Үйдө ысык тамак кылып, баласын карап, кирин жууп, нанын жаап, күйөөбүз келгенде татына кайгылып күтүп алгыбыз келет. Ошон үчүн биздин кыргыз эркектерге айтарым, кыргыз жигиттерине айтарым, күчтүү болуңуздар, алдуу болуңуздар. Аял заттан бир тепкич өйдө турарыңыздарды унутпаңыздар. Алтын баштуу аялдан бака баштуу эр артык дейт. А биздин азыркы эркектерибиз өзүнүн алсыздыгынан аял затка баш ийип атат. Ошон үчүн мен бул жашоодо аял зат барктуу болуш үчүн эркектер күчтүү болуш керек. Жакшы. Россия жергесинде бир топ аялдарыбыз жүрөт иштеп, эркектерибиз болсо бул жакта балдары менен уялбай отурушат да. Ошондой сапаттарыбызды жоюп, давай мындан ары иштейли, аял затын көчөгө чыгарбайлы, ошондо аял затын баркталат го деген ойдомун. Рахмат. Баягы кыз киши үй бүлө куруп турмуш кура электен мурун биринчи ата энесинин тарбиясынан өтүш керек да. Эң негизгиси бул жерде башынан ата энеси тарбия берип, аял заты кандай болуш керек, кандай сапаттарга ээ болуш керек, мына ушул тууралуу ар бир кыздын башына ар бир эне, ар бир ата түшүндүрүп, жакшы жакка чакырууга милдеттүү да. Андан кийин биз экинчи аманат болуп эркек кишиге баргандан кийин эркек киши дагы аялын башынан кармап күтө билиш керек да. Анан бул жерден дагы негизинен аял кишинин ушундай жаман тепселип жатканда, кордолуп жатканда баарыбызды күнөөлөбөй биринчиден аял заты өзүбүз дагы жакшы кармана билишибиз керек. Бүгүнкү кыз эртеңкени. Ал эми исламда 5 энелердин таманасында деп айтылат. Андыктан дал ошол 5тин туу чокусуна жетиш үчүн мырзалар дагы, айымдар дагы дал ошол жоопкерчиликти сактай билсек гана аял затынын кадыр баркы көтөрүлсө керек. Ушуну менен чирдин бүгүнкү көрсөтүүсүн аяктайбыз. Саламатта калыңыздар. Биздин чир, сиздин багыт.